Саламатсыңарбы, балдар. Кайрадан экрандан жолугуп жатканыма кубанычтамын. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды уланталы. Балдар, бүгүнкү сабактын жүрүшүндө жумуру курттар тиби, нематодтор, өсүмдүк менен жаныбарлардын мителери, жаналардын зыяндуулары менен күрөшүүнүн жолдорун өздөштүрөсүңөр. Өлкөдө ичеги карын мителери көбүнчө балдар арасында таркалып, адистер буга жеке кеген анын сакталбаганын айтып келишүүдө. Дал мына ушул кандай оору жана толук сакайууга мүмкүнбү деген суроолорго жооп издеп көрөлүчү. Алгач мите тууралуу билип алсак. Гельминттер грек сөзүнөн гельминтос мите курт, адам, жаныбар жана өсүмдүктөрдүн мите курттуу ооруларын изилдөөчү илим. Мите курт оорулары ичеги гельминттерди же курттар менен чакырылуучу оорулар. Мите курттар айрыкча өспүрүм курактагы балдарда көп кездешет. Мите курттардын кездеши жылдын мезгилдерине карап бөлүнбөйт. Алар өтө коркунучтуу. Алсак, суу чөйрөсүндө, топуракта жана жаныбарларда кездешет. Себеби жуккандан кийин алгачкы мезгилде эч байкалбай организмге чоң зыян келтиришет. Мите курттардын 350 миңге жакын түрү белгилүү. Өлкөдө учурда анын 25ке жакын түрү кездешет. Биздин өлкөдө эң көп таралган түрлөрү аскарида, чүчөк курту, кыдыгый тасма курту, лямбиля, бодомал тасма курттары, мите курттары болуп эсептелет. Мите курттардын ичинен аскарида оорусу абдан коркунучтуу. Ал 25-30 сантиметрге жеткен жумуру тоголок курт жана адамдын ичегисинде кездешет. Ал ичегиде өз-өзүнчө түйүлдүк түрүндө жайгашып 50-60га чейин жетет. Аскариданын адамдын ичегисинде жашоого байланышкан өзгөчөлүктөрү кайсылар? Аскарида куртунун өзүнүн жашоосунда митечиликке ыңгайланышкандыгынын негиздүү белгилери болуп, алар адамдын ичегисинде жарым эриген тамак менен азыктанып, ал адам жеген тамак аштын бардыгын кошо сиңирип, анын курамындагы витамин, минералдарды тартып алып, мындан сырткары өзүмүнүн тукумун көбөйүүсү үчүн чөйрөсү катары пайдаланышат жана организмибизди уландырышат. Ал сыртынан бекем кабык менен капталган, алдыңкы жана арткы уштары ичкерээк келген, узун денеси, узунунан кеткен тери булчун капчасын жыйрылып турушу денени ийүүгө жана аны адамдын ичегисинде кармап турууга жөндөмдүү болушат. Балдар, аскарида мите куртунун организмде бар экендигин белгилерин төмөндөгү видеодон түшүнүп алсак. Адамдын организминен чөйрөгө аскариданын жумурткалары заң менен сыртка чыгып жерге түшөт. Мына ошол учурда жумурткалардын сыртынан калың быдырлуу кабык менен капталган болот. Жумурткалардын быдырлуу кабыгы айлана чөйрөнүн жагымсыз шартынан коргоп турат. Өрчүшү кычкылтек жетиштүү болгон нымдуу топуракта 2-3 аптанын ичинде жумуртканын личинкалары өрчүйт. Аскариданын личинкаларынын адамдын эң жөнөкөй жол менен чала жуулган жашылчалар аркылуу жугузуп алышат. Ал эми адамдын организминде оорунун белгилери байкалып, органдарын сезгентип, жөтөлтөт. Мына ошол жөтөлүү рефлексинин натыйжасында аскариданын жумурткалары ичегилерге келип түшүп, личинкалардын өрчүшү башталат. Түзүлүштөрү жагынан ургаачыларынын узундугу 40 сантиметр, ал эми эркектеринен жоонураак жана узун келип алды жана арты түз болгон. Ал эми 20 сантиметр келген эркектеринин арты жагы курсагын кара илмек сымалы ийилип турган жетилген аскаридалар чыгат. Ургаачы аскарида суткасына 2000ге жакын жумурткалайт. Алсак, аскарида оорусунун алдын алуу, жеке гигиена эрежелерин сактоо жана курчап турган чөйрөнүн тазалыгын талап кылат. Жакшылап көңүл бөлсөк, аскарида кызыл тоголок келген мите курт, анын өөрчүдөгү ээси адам. Анын жумурткалары кычкылтектүү чөйрөдө өрчүйт. Жетилген аскаридалардын өнүгүшү кычкылтексиз же башкача айтканда
анаэробтук чөйрөдү адамдын ичегисинде жүрөт. Андан ары ичегини тешип, канга өтүп, кан менен боорго, өпкөгө, жүрөккө барат. Мындан сырткары дем алуу жолдору дагы жабыркатып, ооз көңдөйүнө чыгышат. Кандай гана жагымсыз, бирок эң көйгөйлүү адамдын организминде аскарида куртунан башка дагы майда агыш курчалар же чүчөк курту кеңири таралган десек болот. Кишинин гельминтоз оорусу чүчөк мите курту пайда кылат, адамдын жоон ичегисинде жашайт, өзгөчө өспүрүм курактагы балдарда чүчөк курту кооптуу болуп саналат. Ал узундугу 1 сантиметрдей жумуру ак курт. Балдарда көп кездешкен жана адамдан адамга түздөн түз жуккан мите курттардын эң жөнөкөй жугуу жолдору бир класста окуган балдарда бири-бирине калем сапты кармоо аркылуу эле жуга берет. Чүчөк курту өз кезегинде жөнөкөй, кичинекей куйрукчалуу агыш курча адамдын ичегисинде жашап, түнкүсүн жумурткаларын ташташ үчүн көтөн чучук аркылуу сыртка чыгат. Бул учурда өспүрүм курактагы балдарда көтөн чучуктун айланасы кычышкан абалга келет. Натыйжада алар тырмаган учурда тырмактардын алдында калган жумурткалары кайрадан жуулбаган кир колдор аркылуу чугуп калат. Мындан сырткары сүлгү, шейшеп жана башка адамдардын жугузуунун булагы болуп саналат. Бул белгилери адамда кандай өтөт? Балдардын түн уйкусунун бузулушу, тиштердин кычыратышы, шилекейдин агуусу, шалдыроо, окууга болгон жөндөмдүүлүгүнө тоскоолдук жараткан сыяктуу оорулар менен коштолот. Мите курттар бөлүп чыгарган уулардын натыйжасында митеси бар балдардын толку боюн өсүшү жана акыл эсинин өнүгүүсү кечиктирилет. Себеби организмге келип түшкөн азык заттарынын көп бөлүгү мителердин өсүшүнө жана көбөйүшүнө кетет. Гельминттер аскандуулуктун өнүгүүсүн жана тамактануунун бузулуусун жаратып, өнөкөт, өпкө ооруларын жана тери ооруларынан шишиктер, теридеги бүдүрлөр, кычышуу, ала тактар түрүндөгү аллергиялык кубулуштар менен коштолот. Мындан сырткары балдардын иммундук системасы төмөндөп, ал тургай көптөгөн оорулардын өнүгүүсү болуп саналат. Негизинен мите курт ооруларынын белгилери бири-бирине окшош келип, өтүшүп кеткен учурда хирургиялык жолдор менен алып чыгууга муктаж болот. Анда балдар төмөндөгү видеосюжетке көңүл бөлүп, аскарида чүчөк куртун жугузуп албоо үчүн алдын ала сактануу жана аны менен каршы күрөшүү чаралары маанилүү. Мителерди жугузуп алуунун көптөгөн булактары бар экендигине карабастан, ооруну жугузуунун негизги жеке гигиенанын айрым эң жөнөкөй эрежелерин сактабоо болуп саналат. Мителер өз өмүрүндө миллиондогон жумурткаларды ташташат. Мителердин жумурткаларынын таралышына чымындар чоң роль ойнойт. Алар дааратканаларда таштандыларды аралап, ар кайсы бир өлгөн жаныбарлардын денесинде жана башка нерселерде жөрмөлөп жүрүшөт. Мителердин 100 миңдеген жумурткаларын буттарына жабыштырып алып, учуп келип, ал тургай ачык турган тамак аштарга, идиш аякка конуп булгашат. Негизинен адамга мителердин жугуусу жеке гигиенаны сактабагандыктан келип чыгат. Балдар ойногондон, мектептен, көчөдөн дааратканага барып келгенден кийин жана тамак алдында колдорун жуубаганда бул оору жугат. Балдар ошондой эле чымындар бир гана оору таратуучулар гана эмес, алардын артыкчылыктары дагы бар экен. Анда балдар чымындын артыкчылыгына токтолуп өтсөк, кадимки үй чымынын кимдер гана билбейт. Бирок ошол чымындын дагы таң каларлык өзгөчөлүктөрү, сырлары бар экендигин ар ким эле биле бербесе керек. Биринчиси, чымындар учууга эң сонун ылайыкташкан. Алар бир секундада орто эсеп менен 500 000 жолу канат серпе алышат. Ушундан улам алардын ордунан оңой эле көтөрүлөт. Окумуштуу конструкторлор чымындын жана ийнеликтин учуу процессин изилдеген. Көптөгөн изилдөөлөрдүн натыйжасында тик учактын учуу системасын ойлоп табышкан.
Бирок технология канчалык өнүкпөсүн, чымындын кыймыл аракетин так өзүндөй туурай алган техника азырынча жокко эсе. Мындан сырткары чымын көзүнүн түзүлүшү менен дагы өзгөчөлөнөт. Андагы топчолор ар бир кыймылды жайлатып, көрсөтүү жөндөмдүүлүгүнө ээ. Мисалы, адамдын көзү секундасына 15 ирет кайталанган нерсени айырмалай албайт. Ал эми сыналгыдагы элестер болсо секундасына 24 кадр менен өтөт. Ал эми чымындар секундасына 100 ирет кайталанган нерсени айырмалап көрө алышат. Башкача айтканда, алар үчүн ар бир кыймыл кинофилмди жай айланткандай элес берет. Мына балдар жөнөкөй эле үй чымынын физиологиясына кандай сырлар катылып жатканын билсе болот. Кызыктуу маалыматка кезек берсек, кадимки эт чымынын личинкасы балык улоо үчүн гана эмес, Европанын жана АКШнын көптөгөн медициналык борборлорунда жараттарды тазалоодо колдонулат. Себеби личинкалары өлгөн тыкандарды жеп, тазалап, табигый санитардын милдетин аткара алышат. Мына ушул жогорудагы оорулардын алдын алуусу дагы иштелип чыккан. Алар төмөнкүлөр. Алсак, тамак жердин алдында дааратканага баргандан, жаныбарлар менен ойногондон, мектептен жана көчөдөн кийин колдорун жууга, жашылчаларды, мөмө жемиштерди жерден мурда таза жууга, эт азыктарын жакшылап кайнатууга, жана чийки фарштын даамын татпоого. Мындан сырткары арык, көлмө сыяктуу суунун ачык булактарынан чийки сууну ичпөөгө, кароосуз калган ит мышыктарга тийбөөгө, жаналар менен ойноого, балдардын зыяндуу адаттары, тырмагы кемирүүсү, бармактарын соруусу. Мындан сырткары ата-энелер балдарын чымындар бара албаган жабык дааратканаларды гана колдонууга үйрөтүү зарыл. Себеби заң жерге түшкөндөн кийин курчап турган чөйрөнүн булгануусу жүрөт. Эгерде балдар же үй бүлөнүн башка бир мүчөлөрүндө мите курт ооруларынын белгилери пайда болсо, сөзсүз үй бүлөлүк дарыгерге кайрылуусу керек. Ичеги мите курттарынан кантип сактанса болот? Тамактанаар алдында жана дааратканадан кийин ит мышыкты сылап эркелеткен соң колду дароо таза жуу, тырмактарды кыскартып алуу, огороддон алынган ашкөк чөптөрдү тазалап жууш керек, кайнатылган гана сууну ичүү керек. Балдар, досубуз аркылуу колдорубузду жууп жатканыбызды эстеп көрөлүчү. Достор, азыр силерге мен колдун жуу эрежелерин көрсөтүп берем. Биринчисинде самынды алып, колубузду жакшы самындап алабыз. Андан кийин колубуздун арасында салаларды жуйбуз. 1-2-3-4 жолу. Анан биринчи колубуздун үстүн 3-4 жолу жуйбуз, анан экинчисиникин дагы жуйбуз. Колдордун манжаларын жакшылап жуйбуз. Биз аскаридан мите курттан жумурткалар тырмагыбыздын арасында көп болгон себептен тырмактарыбызды, алаканыбызды айланта жуйбуз. Анан бармагыбызды да кошо жуйбуз. Эң акырында белигибизди жуйбуз. Ушундан кийин колубузду кадимкидей эле чайкайбыз. Мындан сырткары балдар өсүмдүк менен жаныбарларда да көптөгөн нителер кездешет. Өсүмдүктөрдүн нематодалары фитопатогендик нематодтор деп аталат. Өсүмдүктөрдүн ал эми патогендүү козгоочу оорулары деген кош ат менен белгилүү. Жаныбарларда мители кылган мите курттардан башка өсүмдүктөрдө дагы кездешүүчүлөрү бар. Өсүмдүктөрдө митечилик менен тиричилик өткөргөн чумур курттар, нематодалар өтө көп. Өсүмдүктөрдө кеңири таралган мите курттарга кызылча,
картошка, пияз, жана жыттуу сарымсактын нематодалары кирет. Төмөндөгү видеого көңүл бөлсөңөр. Алардын өлчөмү өтө кичинекей келип, 0,5 мм-ден 1,5 мм чейин болушу мүмкүн. Анын жардамы менен өсүмдүктөрдүн ткандары бузулуп, жараланган жерге суюктугун киргизишет. Өсүмдүк мите курттарынын личинкалары топуракта өрчүйт. Топуракта нымдуулук жетишсиз болгон учурда сыртынан циста менен капталып, жумурткалары личинкаларын кургап калуудан жана температуранын өзгөрүшүнөн сактайт. Ал тургай циста кыштап, жумурткада личинкалары өрчүйт. Ал эми личинкалардын кыймылы күн ысыганда топурактагы температура плюс 5-6,5 градус Цельсийге жеткенде байкалат. Ал эми цистанын чыгышы топурактагы температура плюс 10 градустан жогору болгондо жүрөт. Кызылча нематодосунун оптималдуу өрчүшү температуранын 18-28 чейин жеткен гана өрчүйт. Кыргызстандын дыйканчылык аймактарында айрыкча чүйрөнүнүн ысык климаттык шартында кызылчанын, картошканын нематодаларынын 3-4 мууну өрчүшү мүмкүн. Личинкалары тамырга киргенден кийин топурактан азык заттар суунун кириши токтойт. Дал мына ушул учурда өсүмдүктөрдүн жер үстүндөгү бөлүктөрү начарлап өсүшү төмөндөйт. Сабактары кургап, жалбырактары саргарган абалга алып келет. Мындан сырткары өсүмдүктөрдүн түшүмдүүлүгү жана канттуулугу кескин төмөндөйт. Балдар өсүмдүктөрдүн нематодаларынан да башка жаныбарларда кездешүүчү нематодалар да бар. Тоок сымалдууларда мите курт катары кеңири кездешүүчү түр аскаридоз оорусу белгилүү. Жаш канаттууларда айрыкча тооктордун ичке ичегисинде узундугу 3-12 см келген мите курттар мителик кылышат. Балдар мите курттар менен күрөшүү чаралар сөзсүз жүргүзүлүүгө тийиш деп ойлойбуз. Мына ушул иштерди жана мите курттардын биологиясынын изилдөөнүн үстүндө советтик окумуштуулардын салымы зор десек дагы болот. Алсак, академик Константин Иванович Скрябин жана анын окуучуларынын гельминтоздук оорулар менен күрөшүүдөгү бир катар алгылыктуу иштерди жасап кетишкен. Мите курттар менен күрөшүүдө алар иштелип чыккан ыкмаларды колдонуунун натыйжасында биздин өлкөнүн бир катар райондорунда, областтарында жана республикада гельминттик оорулары жоюлган. Алардын изилдөө чөйрөсүндө 300'дөн ашык экспедициялар жүргүзүлүп, бул изилдөөлөрдүн натыйжалары адамдын жана жаныбарлардын гельминтикалык фаунасын изилдөө үчүн ошондой эле медицина жана ветеринардык медицинада пландалган ден соолукту чыңдоодо иш-чаралардын комплекси иштелип чыккан. Скрябин 200'дөн ашык гельминттердин түрлөрүн ачып, сүрөттөп, гельминттердин 120 түрүнө негиз берип, илимий түшүнүктөрдү киргизген. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Силер менен бүгүнкү сабакта эмнелерди окуп үйрөндүк, анда артка кайрылсак. Жыйынтыктоо. Жумуру курттардын денеси жумуру болуп муунактарга бөлүнбөсүн билдик. Мындан сырткары алар сууда, топуракта жашаарын билдик. Мите түрлөрү өсүмдүктөрдө, жаныбарларда жана адамдын организминде жашаарын эң жөнөкөй өздүк гигиена эрежелерди сактоону эсибизге салдык. Силер менен жумуруда кездешкен айрым гана мителердин түрлөрү менен тааныштык. Бул жөнүндө окуу китебиңерден жана интернет булактарынан көптөгөн маалыматтарды таба аласыңар. Анда эмесе силерге бөлүнгөн убакыт ушуну менен аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.